Кыргызстанда 28 майга карата коронавирус жуккан жаңы 74 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйшөнбаев өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 11, Чүй облусунда 1, Ош шаарында 35, Ош облусунда 4, Нарын облусунда 13 учур катталды. Ошондой эле Россиядан келген курсанттардын арасынан 10 учур табылды. Ал эми сутка ичинде 23 бейтап ооруканадан чыгарылды. Жалпы коронавирус жуктурулгандардын саны өлкө боюнча 1592, айыккандардын саны 1066 адамга жетти. Коронавирус жуктурган 16 адам каза болду. Тажикистандын Тоолу Бадахшан автономдуу облусунун бийлиги коронавирус пандемиясынан улам бул аймакка келген кеткендерге убактылуу чектөө киргизди. Облустук администрациянын басма сөз катчысы Хорокко Мындынары саламаттык сактоо жана облустук акимчиликтин кызматкерлери гана кире аларын айтты. Буга удай эле облустун башчысы Йодугур Файзов коронавирус жугузуп алып, Хороктогу ооруканалардын бирине жаткырылганы белгилүү болду. Тоолу Бадахшанда канча адам COVID-19га кабылганы так белгисиз. Тажик өкмөтү буга байланыштуу маалымат бербей келет. Тажикистанда карантин чаралары жумшары элек, өлкө бийлиги узак убакыт бою өпкөнү сезгенкен вирус жугузуп алгандар бар экенин моюнга албай келген. Караколдо 34 жаштагы адам көлгө чөгүп каза болду. Сууга түшүп кеткен киши достору менен Ысык Көл облусунун Каракол шаарына эс алуу үчүн барган. 27 майда саат 17:00 чамасында көлгө түшүп жаткан жеринен жок болуп кеткен. Окуя болгон жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары барып, анын сөөгүн суудан чыгарып, укук коргоо органдарына өткөрүп беришти. Жыл башынан бери ушуну менен 2 киши көлгө чөгүп каза болду. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын инспекторунун каза болгондугуна байланыштуу сотко чейинки өндүрүш башталып, кызматтык иликтөө жүрүүдө. Бул тууралуу ички иштер министрликтин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, Чүй облустун ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын инспектору каза болгон. Азырынча кырсыктын чоо жайы белгисиз. Аталган факты Жайыл райондук ички иштер бөлүмүнүн кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Сотко чейинки өндүрүш процессинин жүрүшүндө окуянын кандайча болгондугун жана себептерин аныктоо боюнча ыкчам тергөө, иликтөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Ички иштер министрликтин ички иликтөөлөр кызматы окуянын чоо жайын ачык жана так иликтөө максатында кызматтык иликтөөлөрдү баштады. Мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчисинин орун басары Урмат Кожомбердиев Жогорку сотко караштуу сот департаментинин директору болуп тайындалды. Бул тууралуу Жогорку соттун басма сөз кызматы маалымат таратып, 27 майда өлкөнүн башкы сотунун жетекчиси Гүлбара Калиева Кожомбердиевди сот департаментинин эмгек жамаатына тааныштырганын билдирди. 42 жаштагы Урмат Кожомбердиев мамлекеттик каттоо кызматына жумушка орношконго чейин 2002 жылдан 2012 жылдар аралыгында сот департаментинде ар кандай кызматтарда иштеген. 2012 жылдан 2014 жылга чейин сот департаментинин жетекчисинин милдетин аткаруучу болгон. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 28 майда чек арачыларды кесиптик майрамы Кыргыз Республикасынын чек арачылар күнү менен куттуктады. Урматтуу чек арачылар, кымбаттуу ардагерлер, сиздерди кесиптик майрамыңыздар, чек арачылар күнү менен куттуктайм. Өлкөбүздүн сырткы чегин ишенимдүү кайтарып, чек арабыздын коопсуздугун камсыз кылуу менен сиздер элибиздин урматтуусуна ээ болуп жатасыздар. Эгемендүү Кыргызстандын тарыхында чек арачыларыбыз көптөгөн эрдиктерди жана каармандыктарды көрсөткөн. Жергебиздин кол тийбестигине жана халкыбыздын коопсуздугуна кепил болуп, чек ара кызматы мекенибиздин бекем калканы болуп келүүдө. Чек арачылар патриоттуулукка, ар-намыска, берген антка негизделген ардагерлердин мыкты салттарын сактап, улантат деп ишенем. Сиздерге чын ден соолук, бекем кайрат, ийгиликтүү кызмат өтөөнү каалайм. 30 майда Урал аба жолдору компаниясынын чартердик каттамы бул жолу Орусиянын Екатеринбург шаарынан Кыргызстандын Ош шаарына уюштурулуп жатат. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги билдирди. Маалыматка караганда бул каттам менен оорул адамдар, кош бойлуу келиндер жана жаш балалуу улгайган жүргүнчүлөр мекенине кайтып келет. Алардын тизмеси Урал аймагындагы кыргызстандык диаспоралардын көмөгү менен түзүлүүдө. Мындан тышкары аталган аба компаниясынын Екатеринбург Ош багытында каттамына мурда билет алып, уча албай калган жүргүнчүлөр да отургузулат. Тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча учурда Орусиянын Урал аймагында мекенине кайтууну көздөгөн 600'дөн ашуун кыргызстандык бар.
1 июндан тарта бардык министрликтердин, мамлекеттик комитеттердин, административдик ведомстволордун, өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөрүнүн, рай администрациялардын кызматкерлеринин ишин камсыз кылуу керек. Мындай тапшырмага өкмөттүн аппаратынын жетекчиси Самат Кылжыев кол койгонун өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Чечим өлкөдө өзгөчө абал режими токтотулгандыгына, экономикалык ишмердүүлүктүн уруксат берилген түрлөрүнүн жандануусуна байланыштуу социалдык экономикалык абалды турукташтырууга багытталган кризиске каршы кабыл алынган чараларды ишке ашыруу максатында кабыл алынды деп айтылат маалыматта. Ал эми иштеген жерине чейин коомдук автоуна менен жетүү мүмкүнчүлүгү жок кызматкерлер аралыктан иштөөнү уланталары да кабарланды. Батыш Казакстан облусунун Сырым районундагы Жүмпите айылында 4 тургундан коронавирус табылгандан кийин район толугу менен карантинге жабылды. Облустун башкы санитардык дарыгерин айтымында алгач вирусту айылдын жашоочуларынын бири Орол шаарына барганда жуктуруп алган. Кайтып келгенден кийин илдет анын 2 жакын тууганына жана райондук оорукананын 1 кызматкерине жуккан. Батыш Казакстан облусунда карантин 30 мартта киргизилип, 12 майдан тартып чектөөлөр акырындык менен алына баштаган. Бирок элде жуктургандар көбөйүп жаткандыктан өткөн жумада карантин режими 15 июнга чейин узартылган. Учурда облуста 472 адамдан коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Жалпы өлкө боюнча бул илдетке чалдыккандардын саны 9304 жетип, 37 бейтап казы болду. Москвада 1 июндан тартып карантиндик чектөөлөр жумшартылып, азык-түлүк саткан дүкөндөр менен тирекчилик кызматтарын көрсөткөн ишканалардын иштөөсүнө уруксат берилет. Бул тууралуу калаа башчысы Сергей Собянин президент Владимир Путин менен болгон видеоконференция маалында билдирди. Анын айтымында мындан тышкары тесттик режимде шаар тургундарына график боюнча сейилдөөгө уруксат берилет. Собянин айтымында акыркы 2 аптанын ичинде Москвада коронавирусту жаңы жуктургандар жана ооруканага жаткырылгандар 40% азайды. Москвада оочолоону режими бузуу үчүн айыппул каралган. Ошол эле маалда шаарда өзгөчө кырдаал режими киргизилген эмес. Бардык чектөө чаралары мэрдин жогорулатылган даярдык режими тууралуу жарлыгы менен кабыл алынган. Тажикистанда эпидемиологиялык абал жакшырганга чейин жарандарга үйлөнү той өткөрүүгө тыюу салынды. Тиешелүү чечимди өлкөнүн дин улуттук салттарды жана ырым-жырымдарды жөнгө салуу комитети кабыл алды. Мекемеден билдиришкендей, Рамазан айы аяктагандан кийин жарандар жапыр түрдө үйлөнү той өткөрүүгө арыз бере башташкан. Расмий маалыматтар боюнча Тажикистанда жыл сайын 80 миңден ашык түгөй баш кошот. Бишкек шаарында 1 июндан баштап 1 июлга чейин ысык суу токтотулат. Тиешелүү буйрукка калаа башчысы Азиз Суракматов кол койгонун мэрянын басма сөз кызматы билдирди. Маалымат боюнча мындай чечим ысык суу түтүктөрүн оңдоо жана жылытуу сезонуна даярдык көрүү үчүн кабыл алынды. Ошол эле кезде Бишкектеги фонтандар 1 июндан тартып иштей баштайт. Азыр районго түнү болсо да барабыз деп тополоң кылышып турган кезде. Бирок суу жетпейт. Нерден суу сатышып аткан жерин көрдүк. Бакчыга эгин эмес, көчөттөрдүн өзүгө да суу жетишип калды. Бизге жетпей атканда биздин суудун эмне берет? Значит, акча алып атат. Анык акча алып атат. Ону яны эле көрүнүп турат да көңүл эмес. Бул кураган дарактар Ынтымак айылынын тургуну Кыямидин Сарыбековтун ижарага алып иштетип келген жер өлүшү. Ал жыл сайын мамлекетке 4,5 сом салык төлөйт. Төлөгөнү жакшы, бирок бул 1 гектар жер аянтына 1 ай ичинде 1 саат гана суу кое алат. Анткени аталган айылда сууга суу тартыштыгы күч. Өткөнкү оранда 1 саатка суу койдум шуга. Бул деген 1 гектарга канчадан туура келет ошол өзүңөр эсептеп чыккыла. Бул 1 гектарга 1 саатка суу берсе, бул мына бул көчөттөргө вообще тийген аймакта суундай жатканда. Көйгөйүмө суу боюнча өтө начар акыбалдабыз. Кадамжа районунун Хальмион айыл аймагынын жашоочулары дыйканчылык кылып оокат кылышат. Кыямидин Сарыбековда 1 гектар жерине мал жандыгына, дан өсүмдүктөрүн сепчили. Быйыл суу тартыштыгынан улам арпа, буудай айдаган эмес. Анын үстүнө бак дарактар да курай баштаган. Мына өзүңөр көргөндөй бул бак ичиге эч нерсе экен. Бак ичиге эгин эмес, көчөттөрдүн өзүгө да суу жетишип болуп атат да. Мына көрүнүп турат. Мээнет кылып мантып эме дарактарды өстүрүп эмеге көрк келтирип аткан кезибизде биз өтө кыйналган жерибиз суу маселеси өтө кыйнап. Биз эшиткен кулак көзгөн көргөн көз айтат да, көчөдө жүрүп эшитебиз. Суу ачык эле сатылып атат деп айтышат бардык эле. Биз барып эм көрдүк. Биз жылышыбыз менен биз барганда куурду таштап берет. Биз жылышыбыз менен кайрадан ачып коет.
бизге жетпей атканда биздин сууну эмне берет ал? Значит, акча алып атат ал. Анык акча алып атат. Ону яны эле көрүнүп турат да ал. Бул какырап жаткан талааны көрүп, Өзбекстанга суу сатылып жатат деп чыркыраган элдин үнүндө чындык бардай. Союз убагында бул айылда 30дан ашуун скважиналар иштеп турган. Бирок союз ыдырагандан кийин жеке дыйкан чарбалардын балансын өтүп кетип, кароосуз калган. Ал эми Халмион айыл өкмөтү скважиналарды кайрадан иштетүүгө алы жетпейт. Сугат маселеси чындыгында биздин аймакта өтө орчундуу. Март-апрель айларында дарыядагы суу 4 кубадан ашпай койду. Ошонун кесепетинен биздин айыл жергесинде кичине суу тартыштыгы, анан эгиндердин чаңкап кетиши байкалды. Скважиналарды чыгарганга айыл өкмөтүнүн бюджети жетишсиздигинен жылда программага киргизип атабыз. Баягы донор, инвестор жоктугунан бүгүнкү күндө иштебей турат. Азыр ар бир үйгө кирсеңиз кудук бар. Шунан аз гана эткен эгинибизге бир каттан суу коюп отурабыз. Азыр барып көрсөтүшүм мүмкүн. Мен үч гектар багым бар. Мева жок. Былтыр бир 5-6 кап алдык эдек. Азыр жок. Анан кийин буга налогун төлө. Хорошо жердин налогун төлөйбүз. Арендплатаны төлө деп бияктан кысым берет. Ал эми Кадамжай райондук суу чарба канал башкармалыгы Өзбекстанга сууну берүүгө биз милдеттүүбүз деген пикирди карманат. Анткени Шахмардан Аксуу дарыясы эл аралык дарыя болгондуктан суунун 30% аларга тийиштүү деп билдирүүдө. Өткөнкү жылдарга салыштырмалуу дарыяда суунун көлөмү 25-30% басаңдаган. Биздин дарыялар эл аралык дарыялар болуп эсептелет. Ошондо биз коңшула мамлекеттер менен да сууну бөлүшүбүз керек. Азыркы күндө мына бүгүн Шахмардан Аксуу дарыясында 10 кубка чыкты. Мына азыр МЛДге кичине 1 куб суу кетип атат. А так бардык сууну биз өзүбүз Кыргызстан пайдаланып жатабыз. Силерден кабар болсо керек, сатып атат андай деп. Андай фактылар жок. Эми бул эл арасында сөздөр. Андай факты жок бизде. Халмион айыл аймагындагы суугат суу маселеси бул жылы гана жаралган эмес. Көп жылдардан бери эле айыл аймагынын 3080 гектар айдоо жерин суугаруу маселеси күндүн көйгөйүн айланып келет. Эгер аталган аймактарга суу убагында берилбесе, дыйкандардын эмгеги текке кетүүдө. Айжамал Олжобай кызы, Алтынай Мурзадоолат кызы, 7-канал, Баткен облусу.